көчү айымдар үчүн бир көйгөйлүү маселе болуп келе жаткан бул арыктоо эмеспи? Эгерде сиз диетага отуруп жана ошондой эле спорт менен машыгып арыктоону баштаган болсоңуз, анда сиздин ошол нерселериңизди жеңилдетүү үчүн дагы бир лайфхактар менен бөлүшмөкчүбүз. Арыктоону жеңилдетүүнүн жолдору менен бөлүшөбүз. Андыктан бизден эч кайда алыстабаңыздар. Саламатсыздар, бардактуу көрүүчүлөр. Дүйнөдө диета кармоонун күнүгө улам жаңы жолдору чыгууда. Азыр төмөндө сиздерге бөлүшүүчү лайфхактар сиз диетанын кайсыл түрүн кармансаңыз дагы сизге сөзсүз пайдасын тийгизе алат деген ишеничтебиз. Алардын эң алгачкысы эле күнүгө сиз таразага түшүп туруңуз. Дүйнөдөгү эң мыкты университеттердин окумуштуулары алар жылдар бою 1042 адамдан изилдөө жүргүзүшүп, алар күнүгө таразага түшүп турган жана ошондуктан алардын арыктоосу натыйжалуу жыйынтык көргөзө алгандыгын далилдешкен. Ал эми дүйнөдөгү эң мыкты диетологдор сиз күнүгө керебетиңиздин жанына таразаны коюп, эртең менен эрте турганда ач карын түрдө ошол таразага күнүгө эртең менен түшүп турууну сунушташат. Арыктоо үчүн экинчи кеңеш, сиз дайыма блокнот колдонуп жүрүшүңүз керек. Сиз ноутбукка же компьютерге же жөн эле кагазга жазасызбы, бул эч кандай мааниси жок. Болгону сиз күнүгө эмне жеп жатканыңызды жана кандай машыгуулар жүргүзүп жатканыңызды кагаз бетине түшүрүп турушуңуз керек. Окумуштуулардын изилдөөсү боюнча күнүгө өзүнүн жеген тамактарын контролдоп, аны жазып турган адам эч кандай диетанын жардамысыз эле 3 айда 3 килограммга чейин арыкташканын далилдеген. Сиздин арыктооңуз үчүн дагы бир пайдалуу кеңеш. Сиз арыктоодо кичинекей чыныларды жана жалпысынан эле негизинен кичинекей идиштерди колдонушуңуз керек. Бул сизге башында өтө деле маанилүүдөй көрүнбөшү мүмкүн, бирок төмөндөгү окуяны сиздерге айта кетпесек болбойт. Карнел университетинин окумуштуулары мындан бир канча жылдар мурун 300 адамга тарелкаларды белек кылышкан. Алардын тең жарымына чоң тарелкаларды, ал эми калган тең жарымына кичинекей тарелкаларды белек кылышкан. Жыйынтыгында кичинекей тарелка алган адамдар чоң тарелка алган адамдарга караганда 1,5-2 килограммга чейин аз салмактуу болуп жыйынтык көргөзө алышкан. Ар бир тамактануунун алдында суу ичиңиз. Англиялык окумуштуулар арыктоого муктаждыгы бар 84 адамды алышкандагы алардын жарымы күнүгө тамактанар алдында 0,5 литр суу ичкен. Жана алардын жыйынтыгында суу ичпеген адамдарга караганда алар 2-3 килограмм салмакты көбүрөөк ташташкан. Бунун себеби өтө эле жөнөкөй. Сиз тамактанаардын алдында 0,5 литр суу ичип алсаңыз, суу менен ашказаныңыз толот дагы, мээңиз сиз көбүрөөк нерсени жеп алгандай ойлоно баштайт дагы, ал эми тамакты азайтып азыраак жейт. Мына ошондуктан сиз дагы арыктооңузга сонун натыйжаларды ала аласыз. Арыктоону группа менен жүргүзгөн дагы натыйжалуураак болмокчу. Себеби сиз өзүңүз жалгыз гана диетага отуруп же спорт менен машыксаңыз, бир канча күндөрдөн кийин сиздин мотивацияңыз түшүп аны таштап салышыңыз мүмкүн. Ал эми сиз менен чогуу ой жүгүрткөн адамдар, алардан мотивация алып, алар менен сүйлөшүү аркылуу сиз ал нерсени таштабай көп убакытка чейин диета кармап, көп убакытка чейин спорт менен машыгып кете аласыз. Ал үчүн сиз фитнес залга барыңыз, же болбосо атайын группалар менен иштешип, диетологдор менен дагы маектешсеңиз болот, же жөн эле өзүңүздүн жакын досторуңуз менен биргеликте күнүгө эртең менен чуркап, жана ошондой эле күнүгө кандай тамак аштарды пайдаланып жаткандыгыңыздардан бир бириңиздерге маектешүү аркылуу дагы ашыкча салмактардан арылсаңыз болот. Арыктоо үчүн кийинки кеңеш, өзүңүздү таттуулар менен эмес, өзүңүздүн сулуулугуңузду арттыруу үчүн пайдалуу каражаттар менен өзүңүздү сыйлаңыз. Бул менен эмнени айткыбыз келди? Биз өзүбүз жакшы иш кылсак же бир кандайдыр бир жакшы нерсеге жетишсек, адамдар өзүбүздү таттуу нерселер менен сыйлап баштайбыз. Же кафеге барып бир нерсе жейбиз, же досторубуз менен барып отуруштарда отурабыз. Анын ордуна сиз өзүңүзгө өзүңүз жакшы кийим алыңыз, же болбосо салонго барып жазылсаңыз болот, массажга барып жазылып, өзүңүздү өзүңүз сыйласаңыз болот. Сиз күн сайын чай ичкенде, же болбосо суу ичкенде ага сиз лимонду кошуп коюңуз. Ал бир гана сиздин организмиңизге пайдасын гана тийгизбестен, ашыкча майларды дагы кетирүүчү жөндөмдүүлүккө ээ. Кийинки пайдалуу маалымат дагы тажрыйбада далилденген маалымат. Адамдар кулагына кулак таккычты коюп, музыка угуп алып жеген адамдар, ал музыка укпай жеген адамдарга караганда 42% чейин тамакты азыраак жешет. Мына ушул нерсе менен дагы сиз тамакты азыраак жеп, жана ошондой эле арыктоого дагы бир аз оңойчулук жарата аласыз. Көпчүлүгүбүз эле диета кармап таттуудан баш тартып, бирок 2-3 күн өткөндөн кийин эле чыдабай таттуу нерселерди кайра эле жеп баштайбыз. Эгерде сизде дагы ушундай көйгөйлөр болуп жаткан болсо, анда сиз таттуу жегиңиз келип чыдабай калган
болсоңуз, анда сиз кадимки таттуу ватаны жесеңиз болот. Ал өтө эле жөнөкөй жана калориясы дагы башка таттууларга караганда өтө аз өлчөмдө болот. Жана ошондой эле сиз мармелад же болбосо зефир өңдүү таттууларды дагы жесеңиз, башка таттууларга караганда сизди майыңызды көбөйтүүчү нерселер азыраак болот. Сиздер менен ашыкча салмактан арылуу үчүн лайфхактар менен бөлүштүк. Сиздерге пайдасын тийгизе алдык деген ишенчтебиз. Биздин каналга катталып жана ошондой эле жактыруу белгисинен басып комментарий бөлүмүнө өз оюңузду жаза кетсеңиз болот. Сиздер менен Соло медиа порталынан мен Алиман Эсенкалык болдум. Кийинки көрүшкөнгө чейин саламатта туруңуздар.